Урматтуу теле көрүүчүлөр, эсиңиздерге сала кетели. Сиздер ЛТР каналынын Кутман таң берүүсүнүн шаршемби күнгү түз эфирдеги чыгарылышына ортоктош болуп жатасыздар. Азыр болсо бизде таңкы конок рубрикасына кезек келип жетти. Азыр студиябызда сыйлуу коногубуз келип орун алып, сиздерге кененирээк маалымат берейин деген жакшы бир кабарлар менен келди. Тааныштырып өтөлү. Чындыгында өзгөчө конок келип отурат, урматтуу теле көрөрмандар. Эгер кызыксаңыздар жакыныраак келип отуруңуздар, анткени Кыргызстанда элдин саны канчага жеттик, канчага барабыз дегендей, мына улуттук статистикалык комитетинин жетектөөчү адиси Жолдош Содаев келип отурат. Саламатсызбы? Таңыңыз менен. Деги эле таңдан баштап кечке чейин сиздер ушу элди каттоо аракетинде эмгектенип келатасыздар. Деги эле эл каттоо качан башталат, кандай жүрөт, ушу боюнча баштасак кеп. Самасару биринчиден эл жана турак жай фондунун каттоосуна ушу саналуу эле күндөрү калды. Тактап айтып кетсек 11 күн калды. Ушу 23 марттан 1 апрелине чейин жүрөт. Бүткүл республика боюнча, бүткүл аймак боюнча ар бир калктын жана ушу турак жай фондунун ушу каттоосу жүрөт. Азыркы учурда баягындай эгемендүү Кыргызстан тарыхында ушу 2 жолу эл каттоо өткөн, 1999 жылы жана 2009 жылы. Булар баягы кагаз түрүндө традиционный метод деп коет, орусча айтканда, ошондой менен өткөн кагаз түрүндө. Ал эми азыркы эл каттоонун башкы өзгөчөлүктөрү ушу маалыматтарды, ушу электрондук ыкмаларды колдонуу менен чогултуу болуп эсептелет. Бул деген баягы сан ариптештирүүнүн алкагында. Өзүңөр билгендей, өткөнкү жылы Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков ушу келе жаткан каттоону электрондук форматта өткөрүү тапшырмасына ылайык ушу улуттук статистика комитети тарабынан мобилдик тиркеме үчүн программалык камсыздоо даярдалган. Бул мобилдик тиркеме өткөнкү жылы ушул Ысык Көл областынын Кумбел айыл аймагында, Чүй областынын Токмок шаарынын жана Ош шаарынын жарым бөлүгүндө тестирлөөдөн өткөн. Кандай болот экен ушу мобилдик тиркемени салыштырдык да кагаз түрүндө өткөн каттоолор менен. Бул ошо салыштырмалуу ушул тестирлөөлөрдүн натыйжасында көп ушундай артыкчылыктарын көрө алдык. Бул биринчиден ушу алынган маалыматтарды тездик экен, мөөнөтү кыскарды. Ушу алынган маалыматтардын сапаты көтөрүлдү жана эң башкысы ушу катачылыктарды ушу оперативдик түрдө аныктап жана оңдой алат экенбиз да. Ушул 3 чоң артыкчылыктар болот экен да, ушул өткөн кагаз менен өткөнгө карагандачы. Анан ушу башкы өзгөчөлүктөрү дагы ушул келе жаткан каттоонун бул ушу каттоо барактарына, суроо жыйнактарына ушу угуу, көрүү жана басуу боюнча ушу көйгөйлөрү бар калктын ушу функционалдык мүмкүнчүлүктөрү чектелиши боюнча суроолорду камтыган ушу туруктуу өнүктүрүү максаттарынын индикаторлору киргизилди. Бул эми биз ушу калк өлкөбүздөгү канча ушу мүмкүнчүлүк чектелген калктын расмий санын билгенге бизге мүмкүнчүлүк берет. Бул эми баягындай демографикалык жана ушу социалдык прогноздорго кенен колдонулат. Кайсы жер баягындай өзүңөр билесиңер, ушу мүмкүнчүлүк чектелген калктын ушу ыңгайлаштырылган аялдамаларды жана ушу коомдук транспортпу ошондойлорго прогноздошконго ушул жаңы эле шарт түзүп берет да. Жыйынтык чыгарганды туура айтасыз. Анан бул деген өзү суроо жыйнактарында стандарттык суроолор, жашы, билим деңгээли жана ушундай суроолордон улам бизде ушу өлкөнүн аймактарында кандай бир социалдык объекттерди, мектептерди, бейтапканалар курганга да ушундай прогноз алганы ушу бир гана эл жана турак жай фонд каттоонун натыйжасында гана алынат. Мамлекетке мына ушундай нерселерди алып келет экен да. Жыйынтыгында ушул каттоо бир 10 күн эле аралыкка созулат да, мисалы, элдик каттоо. Буга чейин баягы үймө-үй кирип бир каттаган мезгилдерде көбүрөөк убакытты алса керек эле. Азыр баягы ошентип каттаганда дагы бир мүмкүнчүлүктөр сиздер тарабынан адистердин
жетиштүүлүгү, анан айтып атасыз, жерлерде эми адистер иштешет да, ошол 10 күн сиздерге жетиштүүбү? Чогултулган маалыматтын жыйынтыгы канча убакытты талап кылат? Бул жерде бул азыркы эл жана турак жай фондунун каттоосу дагы ушундай, ар бир дарекке барылат каттоочу. Кадимкидей эле баягыдай үйгө барылат. Үйгө барат. Бул ошо айырмачылыгы баягындай 15-20 килограммга жеткен чоң сумкаларды, бланктар толтурулган бланктарды көтөрүп алып жүрбөйт. Ал ошол жалаң эле өзүнүн уюлдук телефонуна жүктөлгөн мобилдик тиркеме болот. Ал мобилдик тиркемеде ошо бланктардын баары электрондуу түрдө эле болот да. Телефон аркылуу бүтүрөт. Ооба, телефон аркылуу кирип ар бир дарек боюнча ошо туруктуу жашаган жери боюнча сүрөтү жана ошо администрация башчысынын колу жана мөөрү коюлган күбөлүгү бар каттоочу аркылуу интервьюдан өтөт. Ал интервью ошо электрондук каттоо барактарына суроолордун жооптору толтурулат жана ошо улуттук статистика комитетинин серверине жөнөтүлөт да. Бул дагы белгилеп кетчү нерсе, ушу каттоого негиз болуп, ушу өзүн өзү аныктоо принциби каралган. Бул жакта баягы бизге керектүү маалыматтарды тастыктоочу документтерсиз ооз-2 айтылган сөзүнөн бизге паспорты же турак жайдын кызыл китеби, баягындай мен айтсам мен баягы үйүмдүн кызыл китеби жок болуп же баягындай салык кызматына кетеби деген да суроолор болуп атат. Ошону кичине айтып кетейин, бизге андай тастыктоочу документтер кереги жок. Бизге ошондо фактически кандай жашап атат эл, каякта жашайт жана ошо турак жайдын ыңгайлаштырылуу кандайдыр бир эмелери керек да. Эл каттоодон да сырткары ошол турак жай да, мүлктөрдү дагы кошо каттап кетесиз. Ооба, бул жакта ошо эл жана турак жай деп айтылып атат. Бул элди каттаганда дагы ошо турак жайды да катташы болот. Бул жакта ошо канча бизде электр менен камсызданган газ, биякта ошо турак жайга тиешелүү маалыматтарды чогултат да. Шарттар боюнча. Анан баягы ушул эле учурда жана мигранттар боюнча дагы айтып өтсөңүз, мисалы ошол эле үйдө азыр деген айыл жерлерине барганда көбүнчө жаштарды жолуктурбайсың да, көпчүлүгү эле чет өлкөлөп иштеп кетишкен. Ал жакта көбүнчө ошол ата-энесин карап, ата-энеси менен чогуу тургандар көбүрөөк басымдуу болуп баштады да, азыркы учурда көп. Анан ошолор кандай катталат? Аларга дагы каттоо жүргүзүлсө, ошол чет өлкөнүн жараны болуп кеткендерге талаптар кандай же баарына бирдей эле шартпы? Бул жакта биз ушундай эмгек мигранттарга атайын 4-чү форма даярдалган. Бул өзү эл каттоо 5 форма менен өтөт. 5 форма деп аталат. Бул жакта ошо каттоо барактары да. Биринчи формада ошо тизмеси кетет. Ошо бир дарек каттоочу бир дарекке келгенде ошол даректе жашап аткан үй бүлө мүчөлөрүнүн аттары жазылат жана статустары. Статус дегенибиз туруктуу жашайбы же убактылуу келгенби деген ошо статустарын билдирилет. Экинчи формада болсо бул жакта ошо каттала турган ошо калк деген форма. Бул ар бир адамга өзүнчө толтурулат. Ошол ар бир адамга тиешелүү маалыматтар ошо экинчи формада толтурулат. Бул жакта стандарттык суроолор, жынысы, туулган күнү, жана билим деңгээли, миграция, иштеген жери, баягы эменин булактары, жана ушу финансы булактары ушундай болот. Үчүнчүсү ушу 3-чү формада ошо турак жай фондусун. Мен айтып кеткендей электр, газ жана ушундай баягындай таштандыларды чыгарган баягындай бир мүмкүнчүлүктөрү баарыбы булунат бул турак жайда. Жана 4-чү дегеним ушу мигранттар жөнүндө. Эгерде бир үй бүлөдө Кыргызстан территориясынан сырткары бир үй бүлө мүчөсү иштеп жүрсө же окуп жүрсө, ошо 4-чү форма менен толтурулат. Ошол үй бүлөнүн ичиндеги адамдын айткан сөзү боюнча. Ал жакта 9 сурообуз бар. Качан кеттиле, эмне үчүн кеттиле, жана эмне кылып иштеп жүрөбү же окуп жүрөбү деген ушундай маалыматтар. Жана 5-чи форма бул аякка форма, жамааттык жашоочу мекемелерде жашаган элдер. Бул деген баягындай мейманкана, дом отдыха деп коет, санатория, эс алуу жерлерде ошо каттоо убагында туристтерби же кандайдыр бир ушундай келген калкты дагы биз санап кетебиз. Абдан жакшы экен.
негизинен азыркы учурда сиздердин маалымат боюнча элдин саны канча болуп атат? Бул 2019-жылдын башы боюнча 6.390.000 адам деп маалым бар. Бирок ушул расмий санын ушул эл каттоодон кийин толук чыгарып так жыйынтык чыгат. Андан кийин дагы ушу дагы белгилеп кетчү нерсе, каттоо кагаз түрүндө өткөн каттоолордо ушу жыйынтык чыкканы абдан мөөнөтү абдан узак болчу. Аны биз деген баягы республикалардан чогултуп, аны санап, текшерип ошого эле аябай көп жылдар өтүп кетчү да. Азыр электрондук форматта өтүп аткандын бир чоң артыкчылыктары биз банда орусча айтканда предварительный данныйларды уже ушул 2020 жылдын аягында бере алабыз. Толук бүт жыйынтыктар 2023 жылга чейин бүтүп берип бүтөбүз. Жакшы экен, жакшы экен. Негизи өзү канча жылда бир катталып турат? Ошо эл каттоо бул деген 10 жылда бир боло турган иш-чара. Бул ушу эмнеге 10 жыл деп дагы суроолор болуп атат. Ушу методология боюнча ушу каттоо баягында адистери боюнча ушу талаптар экен. 10 жылда ушу өлкөнүн демографикалык, социалдык, ушундай экономикалык өзгөрүштөрү болот экен 10 жылда. Ошондуктан ар бир 10 жылды ушундай эл каттоо менен кандайдыр бир сүрөт катары кийинки муундарга калтырып кеткенге ушундай иш-чарага экен. План түзүлүп чыгылган деңиз. Анан бирок бага сиздер айтып атпайсызбы, жыйынтыкты 2023 биз так чыгарып беребиз деп. 2023гө чейин дагы кишинин саны кошулуп калса кандай болот? Бул жакта биз бул эл каттоону 10 күндө атпайбызбы? Ол эл каттоону кандайдыр бир баягындай сүрөткө тартып алгандай көз ирмемдеги бир сүрөт катары кабыл алабыз. Биз 23 марттагы абалын беребиз да, өлкөнүнчү. Бул мен 2023 жылы толук маалымат дегеним, биякта болсо элдин саны эле эмес, биякта экономикалык, демографикалык жана жашоо шарты. Шарты жалпы ошондой социалдык тармактарда ошондой өнүктүрүү бир болжолдоолорун же бир пландарын ишке ашыруу дагы бир чоң маселелер бар. Ошолордун прогнозун ушу 23-күнгө чейин чыгарып беребиз да. Андан ошол элде электрондук формат десе абдан бир коркунуч пайда болду. Кандай болот? Мен азыр маалыматымды берсем, анан баягы хакер болобу же ушу интернетте колдонот дейсиңер. Анан силер жоготуп аласыңарбы же бирөөнүн колуна тийеби бир алдамчылардын деп дагы суроолор кетип атат. Бул жакта дагы айтып кетет элем. Биз ушу Мегаком компаниясы менен сүйлөшүлүп, бизге ушу жабык канал алынып берди. Ошол жабык каналда биз каттоочуларга жана ушу инструктор-контролер деп коебуз. Ошолорго симкалар таратылат. Бул жабык каналда бир гана ошо эл каттоодо гана колдоно алабыз. Ошол симканы аркылуу мобилдик тиркемени көчүрөбүз жана ошол инструктор-контролер өзүнүн компьютердагы личный кабинет инструктор-контролера деген программа менен ошондой текшерип, ошондой иш жүргүзөт да. Жана ошо коопсуздук максатында ар бир адам ошо туруктуу жашаган жери боюнча сүрөтү бар, айтып кетпедим. Сүрөтү бар, ошо башка жергиликтүү администрациянын башчысынын колу жана мөөрү коюлган каттоочу менен өтөт. Ал каттоочунун мобилдик тиркемесинде ушу пароль жана логин жана сыр сөзү болот. Ал өзү эле гана кире алат ал жакка. Жана ушу сурамжылоонун жыйынтыктары ушу ачык жеткиликтүү каражаттарга жайгаштырылбайт. Бул ошо коопсуздукту сактоо максатында. Эл чочулуп коркпой койсо болот экен. Эл коркпош керек. Бул жакта мунун баары тең каралган. Бул эл аралык эксперттер менен да сүйлөшүлүп, алардын ошо тажрыйбаларын алып, кандай кылып булар ушу сакташ керектигин ушунун баарын тең эске алып кылынган нерселер. Жакшы, жана 10 жылда бир болот деп атпайсызбы? Ошол дүйнөлүк стандартта кабыл алынган нерсе да бул, бүт дүйнө жүзүндө ушундайбы? Бул жакта мен
Бул көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин алкагында ошо 2016-жылы чогулуш болуп, ошактан чечимге келишкен. 2020-нын күзүнөн ушу 2019-жылдын күзүнөн 2020-жылдын күзүнө чейин ушу КМШ өлкөлөрү эл каттоону өткөрүш керек деген. Ошондон улам биздики ушу 23 марттан 1 апрелге чейин болот деп атат. Ошо КМШ өлкөлөрүнүн баары ушу мөөнөттө эл каттоону өткөзүш керек деп. Бул деген эми баягы ошо мүчө мамлекеттерин бири-бирине болгон кызматташтыгына, баягындай биз суроолорубузда бирдей болот. Баягындай мүчө айтылып кетпедимби? Туруктуу өнүктүрүү максаттары бу, функционалдык чектөөлүү боюнча, күн батареялар боюнча дагы суроолор бар. Заманбап технологиялар менен колдонуу билүү да боюнча ушунун баары тең ушул кызматташтыктын алкагында берилген суроолор. Анан баягы айтып атпайсызбы, ушул телефон аркылуу мынакей санариптештирүү жолу менен иштөө жерлерде. Сиздердин адистер ошого даяр болушту. Мисалы азыр жерлерде, мисалы эми адистер дебейм, жалпы эле элдин ошол санариптештирүүгө ыкташып иштеп кетүүсү дагы канчалык бир окуу тартиптерин талап кылууда, үйрөнүү жолдорун талап кылууда дегендей. Ушундан дагы бир мүчүлүштүктөр болбошу керек деген бир катуу талаптар бар да сиздер тарабынан. Иш пландар түзүлүп, ишти аткарууга киришкенде, анан адистер даяр окутуулардан өтсө керек, иш тажрыйба боюнча кандай иштер жүрүүдө? Бул жакта ушул мурунку кайра эле ушу тарыхка келип атам, ушу мурунку кагаз түрүндө өткөн каттоолордо методология деп коебуз. Баягы суроолорго кандай туура жооп алыш керек. Логикалык байланыштуу суроолор да болот. Ошолорду кандай айырмалап туура жоопту аныктаганга ушу үйрөтчүбүз. Ал эми ушу азыр электрондук форматта болгондуктан азыркы бизге дагы бир үйрөтчү нерсебиз пайда болду. Бул деген ошо мобилдик телефонго тиркемени кантип телефонго жүктөш керек, аны кантип ачыш керек, пароль деп атабыз, ошолорду кантип киргизиш керек, ошонун баарын тең үйрөтүп атабыз азырынча. Инструктор контролёрдун личный кабинетин дагы кандай текшерилет анын баары, ошонун баары тең. Бул окуу процесси 29 мартта башталган. 24 марттан 29 мартка чейин координаторлор ошо окуудан өтүштү. Инструктор контролёрлор 5-ден 9 мартка чейин. Ал эми ушу каттоочулар ушу 24 миңден ашык киши болгондуктан, көп болгондуктан ушу 2 этапка бөлүп окуу өткөзөлү деп чечим кабыл алынды. Бул деген бүгүн башталат. 11-нен 15-ине чейин биринчи группа жана 16-сынан 20-сына чейин экинчи группа. Бул жакта ушу координаторлор, инструкторлор жана биздин адистер менен биргеликте айтып кеткендей эле ошо мобилдик тиркеме менен кантип колдонуш керек, кандай бир ошо мобилдик тиркеме ичинде суроолорго жоопторду алып атканда кандайдыр бир аттап кетүүлөр болот. Ошонун баарын тең туура билип, туура жоопторду алганга үйрөтүлүп кетип атышат азырынча. Жакшы, эми негизи эле кыргыздардын санын өсүү темпи кандай болуп атат? Кийинки убакта жакшы эле болот эле. Божомолдуу түрдө дагы сиздер баягы эл каттоосуз дагы бир божомолдорду жүргүзүп иш алып барсаңыздар керек деген. Бул ошол 2019-жылы мен айтып кеткен 390 миң болду деген маалымат бар. Ал эми так маалыматты жок. Бирок бул божомол, азыркы биз айтып аткан божомол ошол негизинен. Бул ошол эми эл каттоодон кийин так расмий санын беребиз. Буюрса жакшы, бирок мурда жылдарга караганда эми башка 4 миллион эл болуп да жашап жүргөнбүз, 5 миллион дегенде абдан сүйүнгөнбүз, 6 миллион дегенде калпагыбызды көп кыргытканбыз. Кудай буюрса өсүш темпте өсө берели. Мүмкүн ушул каттоодон кийин 7 миллион деген жыйынтык болуп калабыз. Биздин дагы айымдар, аял заты баягы көбүрөөк төрөп, мен төрөйүн деп митингке чыкпай, пикетке чыкпай дегендей
Жакшы, биздин убактыбыз чектелүү болуп калдыбы? Акыркы суроону узатып калайлы. Биз тарабынан мүмкүн ушул эл каттоо боюнча биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө баягы жеткиликтүү суроо болбой калган чыгар арасында. Сиздин дагы айтайын деген бир ойлор калган чыгар ушул эл каттоого байланыштуу. Дагы эмнелер калды? Бул жакта ушул айтып кетчү нерсе көп суроолор болуп атат. Эмнеге ушу шайлоо келип атат? Ошо эмнеге шайлоо болорду эле элди каттап калдыңар? Эмне санап калдыңар? Деген да суроолор болуп атат. Ушу баягы мен ушу дагы бир жолу баса белгилеп кетет элем ушу кыргыз элиме. Эл каттоо деген бул 10 жылда бир боло турган иш чара. Ошондуктан бул шайлоого эч тиешеси жок. Биздин саясатка эч тиешеси жок. Биз бир гана ушу расмий саны жана эл турак жайдын кандайдыр бир ошо ыңгайлаштырылганын билгенге эле ушул компания жүрөт. Жана экинчи суроо ушу коопсуздук маселеси. Мен айтып кеткендей эле, бул коопсуздуктун үстүнөн чоң иш-чаралар жүрүлдү. Элдер коркпошсун. Бул деген статистикалык маалыматтын баары жыйынтыктоочу ведомостор катары гана берилет органдарга. Бул жеке маалыматтар салык инспекция же кандайдыр бир башка органдарга мындай жеке болуп берилбейт. О ведомость болуп, общий свод болуп берилет да. Ошондуктан кыргыз эли коркпой ошо 23-1 апрелине чейин каттоочу келгенде суроолоруна жооп берип койсо жакшы болот эле деген. Абдан жакшы, баягы түгөлдөп коелу деп атасыздар да, бар жогун, туурабы? Кыргыздын жалпак тил менен айтканда кой аксагы менен миң дегендей бардыгын түгөлдөп тактап койгон, бул албетте жакшы нерсе. Сизге ыраазычылык билдиребиз маалыматыңыз үчүн. Биз дагы азыр көптүр мынакей канчалык бир деңгээлде элибизге жеткиргенге аракет жасадык, мүмкүн маалымат алышты. Дагы болсо алдыда ушул суроолор баягы азыр электрондук жашоо болуп калган үчүн суроолор келе берсе, биз дагы сиздер тарабынан адистерди чакырып, так маалыматтарды алып берүү милдеттерин аткарууга аракетибизди көрөбүз. Сизге ыраазычылык, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин көрсөтүүбүздү алдыга карай уланта бермекчибиз.